Kızlar Federasyası'nda tüzülgöndön kiyin anan bizim şaharda bizim mektepte 5 okul federasyası деп түздүк да. 5 okul federasyası мен да түшүнүп кетер биздин кыргыздын кыздары балакатка жеткенге чейин, ага чейин 5 okulдорго үгүттөбөтөй. Мына образ, символикалык образ да. Мына Мадина символикалык образ менен кыргыздын кызын азыркы учурдагы кыргыздын кыздары ушуну мода мода үчүн кирсе ошол үчүн биз 5 okul деп атадык. Анда мен ошо 5 okul кызга сөз берейин мен а. Мен кармашып турайынчы ошо. Биз өкөөл экенбиз да ошол үчүн баягы келиндерде мындан кийин саны кошуп бересиң. Буйрузу, буйрузу. Саам барыңыздарга дагы бир жолу мен ошо 5 okul федерациясынын лидери Адамбекова Мадина. Биз ошол келечектеги өзүбүздүн иш планыбыз жөнүндө айта кетсек, бул биз биринчи ошо шаардагы кыздар федерациясы менен алардын аялдардын кеңеши менен иш алып барабыз. Жана ошол мектептерде кыздар федерациясынын ишин жайылтабыз. Кийинкисин эжеке болот кетсин. Бул биздин алгачкы кадамдарыбыз, келечектеги алгачкы бул сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. Анткени 15 сентябрь сабак башталса, декабрда ноябрдын эмесинде чейрек бүтөт. Ошон үчүн биз 5 оюну киргиздик. Шаардагы кыздар федерациясы менен аялдар кеңеши биз мэрге, мэрияга шаардык билим берүү бөлүмүнө анткени ошол аялдар кеңешин иш алып барып берет да жайылтуу. Анан кийин мектепте кыздар федерациясынын ар бир мектепте анан өзүнүн мектепте 5 okul болду. Анан лидер кыздардын клубун лидер шаардагы лидер кыздардын клубун түзүү. Каларды кыздардын чыгармачылык слайды өткөндө мына жана ханзаданы көргөн болушуңуздар керек а. Ошол кыздардын слайдын жайылтуу анан семинар тренингди мен мектеп директорлоруна онлайн түрүндө 13 сентябрда өткөрөм. 13 сентябрь понедельник. Мына ошого бул жерге баягы жаза албай калдык немелеринчи. Анан биздин алгачкы кадамдарыбыз ушул 5 эле иш чара. Рахмат. Чоң рахмат.